Дары чөптөрдү каяктан тапсак болот деп кайрылып жатканыңыздардан улам атайын ушул видеону чыгарууну туура көрдүк. Эгер сиз издеген дары чөптөрдү таппай жатсаңыз же болбосо интернеттен, көчөдөн сатылган, сатып алган чөптөрүңүз күткөн натыйжаны бербей алданып жатсаңыз, анда элдик дарыгер, кылтамырчы Чомоолу Дүйшөнбекке кайрылып, видеодо көрүнүп тургандай таза, өз эрежеси менен сакталган дары чөптүн баардык түрүн сатып алсаңыздар болот. Баасы жеткиликтүү. Бизден сатып алган дары чөптөрдүн базарлардан жана интернет желесинен сатылып жаткан чөптөрдөн айырмасы эмнеде деп сурашыңар мүмкүн. Айырмасын айтып беребиз. Биринчиден, бул видеодо көрүнүп тургандай дары чөптөр атайын жыгач текчелерде, таза мешокторго салынып, ушундай сакталышы керек. Мына ушундай эреже менен сакталганда гана дары чөптөр өзүнүн дарылык касиетин жоготпой жана ооруңуздарга жакшы шыпа болот. Ал эми көчөдө сатылып жаткан, күн нуру түз тийген чаң жерде сатылган дары чөптөр өзүнүн дарылык сапатын күн санап жогото берет. Ошондуктан андан эч кандай эффект болбой жатат. Азыр видеонун аягына байланыш номерлерибизди калтырып кетебиз. Эгер дары чөп алам деген адамдар болсо, ошол байланыш номери аркылуу кабарлашып, бизден өз эрежеси менен сакталган табигый чөптөрдү сатып алсаңыздар болот.